Улуттук баалуулукту, кыргыз тарыхын, искусствонун эң байыркы уңгусу болгон театр ааламын өстүрүү, алыстагы мекендештерге рухий азык тартуулоо максатында Москва шаарындагы «Аян» жаштар театры тарабынан уюштурулган театралдык фестивалды тартуулайбыз. Фестиваль улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 93 жыл мааракесине, Россия Кыргызстандын эр шаркак жылына арналмакчы. Аян түмөн түйшүк менен Москвадагы мигранттар тарабынан түптөлгөн театр. Андагы актерлор алыстагы мекендештерге рухий азык тартуулоо максатында күндүзү иштеп, түндөп репетиция кылышып, эмгектенип келишет. «Аян» театрынын түптөлгөнүнө быйыл толук 3 жыл болду. Биздин негизги максатыбыз — театр ааламын өстүрүү жана аны бийик деңгээлге көтөрүү. Анда эмесе, сиздер үчүн Москва шаарындагы иштеп жүргөн биздин мекендештердин «Айтматов сен үчүн ким?» деген ой толгоолоруна көңүл бурабыз.